Кантка жакын жерде болгон жол кырсыгы Түндүк электр АККнын 3 кызматкери каза болду. Түндүк электрдин коомчулук менен байланыш бөлүмү кызматкерлер Кемин районунун аймагында кызматтык унаа менен бара жатышканын билдирди. Кече алар Лебединовкада жайгашкан ишкананын башкы кеңсесине келип, жумушчу документтерин ташташкан, керектүү иштерин бүтүрүп, жумуш күнү аяктагандан кийин үйлөрүнө Кеминге кетишкен учурда кырсык болду деп маалымдады Түндүк электр АКК. Укук коргоо органдарынын маалыматы боюнча Toyota Ipsum үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу рулду башкара албай калып, Түндүк электр ишканасынын кызматкерлери бара жаткан УАЗ унаасын сүзгөн. УАЗ оодарылып күйүп кеткен. Өртөнүп жаткан унаадан 53 жаштагы айдоочу КТ, ошондой эле ишкананын 2 кызматкери 57 жаштагы АК жана 41 жаштагы АК жеринен каза болгон. Дагы 2 кызматкер жаракат алып ооруканага жеткирилген. Маалым болгондой, укук коргоо органдары унаанын айдоочусун кармашкан. Аны менен бирге салондо 3 баласы болгон. Алардын баары тирүү, бирок жарадар. Ушул окуядан баардыгы сабак алуусу үчүн бир дана лайк басып, жана каналыбызга жазылып, жандагы коңгуроочун да баса кетиңиздер. Ысык көл облусунун Жети-Өгүз районунун Кызыл Суу айылында 50 жаштагы эркек киши атын өлдү. Бул туурасында облустук милициядан билдиришти. Маалыматка караганда 18 ноябрга караган түнү саат 00:55 чамасында Жети-Өгүз райондук милициясына өзүн-өзү атып алуу фактысы катталганын айтып, тез жардам кызматы кайрылган. Жерине кызматкерлер барганда 1971-жылы туулган айыл тургуну өзүн-өзү атып алганы аныкталган. Анда ал өзүнө катталган курал менен эгине такап туруп атынганы белгилүү болгон. Окуя катталган жерден курал алынып, экспертизага жөнөтүлгөн. Аялынын айтымында алар укташкандан кийин күйөөсү башка бөлмөгө кирип атынганын айткан. Учурда териштирүү иштери жүргүзүлүп жатат. Тиешелүү экспертизалар да дайындалган.